Сузакта чоң балдардын ур токмогунун айынан бир бүлө 15 жаштагы чырактай уулунан айрылды. Окуя кечээ Багыш айыл өкмөтүнө караштуу Сафаровка айылындагы эски мектептин имаратында орун алып, 2008-жылы төрөлгөн бала каза болуп калган. Жакынын жоготкон үй бүлө кайгыга батып, айласын таппай турушат. Мектептен чыкканда булар дежурстводон чыгат экен. Чыккандан кийин пол жууп чыгабы булар. Чыккандан кийин эки бала ушул болуу менен дагы бир досу болот, экөөнү мектептин жанындагы зданияга кирип алып, беш бала уруп токмокко алышат да, налог салышкан экен да. Бергиле дегенби, эмне бербейсиңер дегенби, айтор, уруп токмокко алып, ошол жерден эле жиеним каза болот да. Уруп тепкенде аркасында кара куш жарылыптыр. Кара куш жарылганда эле кеткен да, менин билишимче. Жабыркаган өспүрүмдү Октябрь айылындагы ооруканага жеткиришкен, бирок ал өзүнө келбей каза болуп калгандыгын жакындары айтышат. Маркумдун туугандары бул жагдайда милицияга да нааразычылыгын билдирип өтүштү. Мына саат 1-2де болсо, ошондон саат 6га берин Октябрьскийдин бир милициясы келип сурап койбоптур. Мына иштин эмеси ушул жерде турат. Бир милициясы Сузактан келди. Сузактан келгенден кийин анан биз алар анан сурак кылып, бизди анан Жалал Абадка скрытныйга алып кеттик. Маркум Жоомарт Бөкөнбаев атындагы мектепте тогузунчу класста окуган. Окуяга аталган мектептин бүтүрүүчүлөрү жана окуучулары катышкандыгы айтылууда. Ал эми окуя болгон жер бул мектепке тиешелүү эместигин мектептин директору билдирди. Төрт баланы күнөөлүү деп атат. Эми мен бардым ал жака. Барганда кийин аркасынан да бардым, окуучулардын аркасынан. Ошо төрт баланы алып калды. Андан эки окуучу бизден мектепти бүтүп кеткен окуучулар, бизде окубайт. Ал эми эки окуучу биздин мектепте окуйт, 10-класста окушат. Аталган факт Сузак райондук ички иштер бөлүмүндө каттоого алынып, алдын ала текшерүү иштери башталган. Жерине кароо жүргүзүлүп, маркумга соттук медициналык экспертиза дайындалган. Бул факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 122-беренеси же адам өлтүрүү менен кылмыш иши козголгон. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө окуянын жагдайлары аныкталып, ал ошол жердеги эле 10-класстын окуучулары шектүү катары төрт өспүрүм учурда азыр камакка алынып, тергөө амалдары жүрүп жатат. Октябрьский Сафаровка айылы Сузак райондук ички иштер бөлүмүнүн жайгашкан жеринен, биринчиден, аралыгы дагы өтө алыс. Экинчиден, ошол эле учурда тергөө ыкчам тобу ал дагы башка бир чакырыктар менен жүргөн болушу мүмкүн да. Ошондуктан милиция эрте келди, кеч келди деген дооматка мен кошулбайм. Милиция өз ишин баардыгын мыйзамдуу негизинде аткарып жатат. Ур токмоктон каза болгон өспүрүмдүн сөөгү бүгүн өзү жашаган айылында жерге берилди. Ал беш бир туугандын экинчиси болчу. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион».